Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, жалпы биздин кыргызстандык бир туугандар! Атайын сиздер үчүн Өнүгүү фонд миграциянын демилгеси менен, мекенчилдердин демилгеси менен атайын сиздер үчүн Москва шаарынан офисибиз ачылды. Биз Москва шаарынан жумуш менен камсыз кылабыз. Бизде азыркы учурда вакансияларда Яндекс Такси, Бургер Кинг жана башка жумуштар бар. Атайын ушулар менен келип кайрылсаңыздар болот. Себеп дегенде, юридический жагынан бесплатный болот жана башка. Биздин көп мекендештерибиз баягы фирмалар менен договор кылып келип, көпчүлүгү алданып калып атат. Себеп дегенде, фирмага кирип атканда биздин мекендештер договорду албайт. Эмне себептен договорду албайт? Ошон үчүн биздин мекендештер акчасынан кедала болот, ушундай кыйналган учурлар болот да. Азыркы учурда бизге кайрылып аткандар өтө көп. Алданып кетүү, фирмалар менен келише албай, ушундай договорлор жок, ишсиз көчөдө калып атат. Азыркы учурда бизде заявка толтура. Ошон үчүн сиздерге ушул видео менен обращение кылгым келди, атайын сиздерге кайрылып жасалды. Биздин дарегибиз ссылканын астына калтырабыз, келип кайрылыңыздар. Рахмат.